Бишкекте жалгызбай карылар компьютердик ириндерде окуй баштады. Бүгүн экинчи рет сабак өттү. Алдан күчтөн тайганына карабай, компьютерде үйрөнүүгө эмне түрткү болууда? Вот эта мышка, вот эта мышка, значит, я вожу этой мышкой, вожу этой мышкой. Вот это есть рабочий стол. Я вожу этой мышкой, например, выбираю одну папку выбираю папку, смотрю, нажимаю. 60-тан ашып калган Альветина Говорова экинчи сабагында эле компьютердин сырларын бир топ өздөштүрүп калган. Учурда Word программасын ачып, кайра жапканды үйрөнүүдө. Ал келечекте социалдык түйүндөрдүн жакындары менен баарлашууну көздөйт. Ага мындай жаңы технология өөнү учурап жатканы менен бир четинин жаңгачылыш болуп жатканын жашырган жок. Мне очень нравится этот курс обучения. У меня очень хороший учитель, он мне подсказывает. Мага бул ирим абдан жагып жатат. Мугалимибиз дагы абдан жакшы, кыйын, жакшы үйрөтөт. Ал мага эмне кылыш керектигин көрсөтүп, кайра кайталап сурап турат. Мисалы, программаларды кантип ачыш керек, кантип жабыш керектигин, Одноклассники социалдык түйүнүнө кантип кириш керектигин үйрөтүүдө. Азыр кичине үйрөнө баштадым. Бардыгын билүүгө аракет кылып жатам. Стараюсь всё узнать. Попробуйте. Берите мышку. Ставьте справа от слова. Наведите на справа от слова мышку. Стрелочку, да. Бул ириминин 60-тан ашкан дагы бир окуучусу Николай Аксакал компьютерде Орусиядагы балдары, жакындары менен маектешүү үчүн үйрөнүп жатыптыр. Үйүндө жалгыз зеркендиктен интернетти пайдаланууга жан үрөдү. Анткени алыстагы жакындарына телефон чалайын десе, ага каражаты жетишсиз. Ну, общаться с друзьями, с этими, ну, со своими сослуживцами. Досторум, жакындарым менен интернет аркылуу баарлашкым келет. Россияда алысыраак жана жакын туугандарым жашашат. Алар Кыргызстанга дайым эле келе беришпейт. Мен ал жака барайын десем, ден соолугум болбой калды. Украинада неберелерим бар. Алардан да кат кабар алып турбасам сагынам. Мен үчүн жакындарым менен байланышуу өтө маанилүү жана кызыктуу. Телефон чалайын десем, бир мүнөттө эле 30-40 сомду жалмап кетет. Анын адегенче эле бүтүп калат. Тыңгылыктуу сүйлөш албай, сагынычыңды тарката албай каласың. Ал эми интернеттин жакшы жери, каалашынча сүйлөшөт экенсиң. А по компьютеру можно и посмотреть их, и поговорить, и все. Дешевле обходится. Бирок эски көз караштагы Николай жаңы технологиянын тилин кантип өздөштүрүп кетер экен? Ыктыярчылар Николайдын бардык тапшырмаларды ынтаа кою менен аткарып жатканын белгилешеди. Ну, он способный ученик. Николай жөндөмдүү окуучу, эске тутуусу жакшы, калыбында экен. Мен көрсөтүп берем, ал кайталайт. Кыскасы, бат өздөштүрүүдө. Биз бул кишиге Windows, Word, Paint ноутбук программасын үйрөтүп жатабыз. Муну менен ал кагазга ар кандай маалыматтарды жазганды үйрөнөт. Андан соң ал маалыматтарын принтердин жардамы менен кагазга чыгарганды үйрөнө алат. Вот моя племянница, это ее подруга. Ал эми башка окуучулардан айырмаланган Мадмиля Карасева интернетте өздөштүрүп, Одноклассники социалдык түйүнүндөгү досторун биз менен тааныштырып жатат. Учурда 30-тан ашык жакындары менен баарлашып, кат алышып калган. Бирок ал үчүн интернет жакшы жагынан да, жаман жагынан да белектерди камдап турганын билбеси керек. Учурда этикага туура келбеген маалыматтарга каңыргы түтөп жаткан кези. Очень этот мусор. Интернетте керексиз сөздөр көп экен. Социалдык тармактардагы пикирлерди карасаң, сөгүнүп сагынган, оозго алгыс сөздөрдү жазышат экен. Мындай сөздөрдү кантип жазышат билбейм. Улуу муундун өкүлү катары мындай адепсиздикке кабатыр болуп жатам. Мисалы, өспүрүмдөр анын баарын окуп жатышат. Азыр көпчүлүк ата-энелер жумушка кеткенде интернетке кирип алып, каалагандарын көрүп окушууда. Андай тарбиясыз сөздөрдү окуп, көрүп чоңойгон тестиерлер кандай адам болуп чыгат? Жашы улайгандарга компьютерде үйрөтүүнү карыялар өздөрү демилгелеп чыгышкан. Ал эми жалгызбай карыларды колдоо долбоору жактырып, учурда 3-тен болуп жумасына 2 саат окуп өтүдү.
бул курс башка курстардан айырмаланып сертификат деген берилбейт. Белгилүү бир убакыт ченеми жок. Ар бир пенсионерский, ар бир биздин карыбызга бирден волонтер, бирден ыктыярчы, бирден мугалим бекитилди. Мына ошолор тигилердин өздөрүнүн талабына жараша, каалоолоруна жараша өздөрү программаны каалагандай түзүшүп үйрөтүп келе жатышат да. Эми Бишкектин четиндеги жаңы конуштарга да бул идеяны жайылтуу мерчемделүүдө. Жаңычылдыкка умтулган карыялар убактыларын жалаң интернетке өткөрүп, жаштардан озуп чыкпаса болду.